Евразия экономикалық форумы бұл жыл сайын биримдикти мамлекеттеринен жана үчүнчү өлкөлөрдөн 2000ге чукуладисти чогултканы ири иш-чара. Кыргызстанда өтө турган форумдун негизги дискуссиясы глобалдык өзгөрүүлөрдө орунда Евразия интеграциясын стратегиялык өнүктүрүүнүн келечегин арналат. Форумга биз даярдыкты 2-3 айдан бери көргөнбүз. Бүгүнкү күндө даярдыгыбыз адам бийик деңгээлде. 2 күн мурун биз ошо аэропорттон баштап мейманканага, жаткан мейманканага чейин ким кайда жатат, ошол форум кайсы жерде өтөт, бардык уюштуруу маселелерди бардыгын карап чыктык. Негизи бул форумдун максаты биздин экономикалык кызматташтыктын жана биздин экономика өнүгүү боюнча иштер жасаганга ушул форумда. Ошол жерде форумдун алкагында ушул 1700 адам катышып, бизнесмендер болуп алжакта, ишкерлер болуп алжакта, бири бирине келишим түзөт сөзсүз албетте. Албетте ушул форум менимче мындай жакшы аянтча болот биздин экономикабызды өнүктүрүүгө. Евразия экономикалык форумунун алкагында Ордо калаадагы жол кыймылы убактылуу кыска мөөнөткө чектелет. Манас аэропортунан Бишкекке чейинки жол, Жибек жолу, Чүй, Айтматов чоң көчөлөрү жана Жаш гвардия бульвары жабылат. Мындан тышкары Абдрахманов көчөсү дагы кыска аралыкка жабылып турушу мүмкүн. Ушул кортеждер өтүп аткан убакытта кыска мөөнөткө жабылат. Кыска мөөнөткө жабылат. Биз деген ушу биздин борбор калаабыздын жашоочуларына, айдоочуларга максималдуу түрдө шарт түзүп бериш үчүн биз кыска мөөнөткө жабабыз. Бу эң биздин суранып кетишибиз ушу күндөрү ушу Манас аэропортуна учуп кетчүлөр ушу маршруттарын эртерээк чыгып, эртерээк пландаштырса, анткени деген ушу жол жабылган убакытка кабылып калса, анда деген кечигип калыштары мүмкүн. Э2 жыйынынын жана экономикалык форумдун катышуучулары 25 май күнү кечке жуук Манас аба майданынан кезек менен коно баштайт. 27 майга чейин улана турган маанилүү иш-чаралар учурунда коопсуздукту камсыздоо чаралары көрүлдү. Бул күндөрү Ордо калаада милициянын өздүк курамы күчөтүлгөн тартипте иштейт. Бул иш-чарага даярдык көрүү үчүн министрлик тарабынан атайын буйрук чыгарылган. Тиешелүү ички иштер органдарынын кызматтарына аткарууга жиберилген. Бүгүнкү күндө ички иштер органдарынын күч каражаттарынын алдын ала эсеби чыгарылып, ага ылайык коомдук тартипти жана жол коопсуздугун камсыздоого жалпысынан 4000ден ашык милиция кызматкерлери тартылары белгиленүүдө. Бул эсеп, бул сан акыркы эмес, ыкчам кырдаалга жараша күч каражаттын саны өзгөрүлөт. ИАЭП өлкөлөрүнүн президенттери Бишкектеги Евразия экономикалык форумунун алкагында маселелерди видеоконференция форматында талкуулашат. Ал эми Казакстандын президенти Касым Жомарт Токаев бул күндөрү Кыргызстанга расмий иш сапары менен келиши күтүлүүдө. Айжан Омолдошова, Тимур Садыгалиев, Ала ТОО 24.